Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Мына, туугандар, буюрса, дагы жаңылык. Кытайдан ушундай фонарик заказ бердим эле, анан кудай буюрса, мына бир айда жетип келди колума. Бул фонариктин өзгөчөлүгү негизи жакшы экен. Мынакей, сиздерге көрсөтүп берейин, буюрса, ачып. Мына ушундай фонарик болот, кара. Бул жагы мындай нары бери жылат, анан ушундай баскычтар, анан бул жакта, туугандар, бул заряддай турган жери ушундай Type C болот, азыркы мурункудай USB эмес, Type C. Анан бул дагы телефонду да заряддаса болот экен бул менен, бирок аны көрө элекмин. Телефонду заряддаса болот экен. Өзүнүн салмагы оор, салмагы уже килограмм ушундай болуп калат экен да. Жакшы. Анан, туугандар, бул коробкасын сиздерге көрсөтүп берейин. Бул фонариктер негизи Кыргызстанда бар, бирок башкача түрлөрү да. Анткени бул фонариктин, мынакей, коробкасын эле көрсөтүп берейин. Кытайцтер бул фонарикти Европага деп арнап чыгарып берген. Мына, көрсөтөбү, кытайча жазуулар жок, европейский. Ушундай, мына, көрүп турасыздар, бүт эле европейский жазуулар. Анткени бул бүт эле мамлекетке көп нерсе чыгарып берет да кытайцтерчи. Анан Европага деп ушул мына сапаттуу кылып чыгарган экен бул фонарикти. Анан бул уже келиши баасы 1500 сом болот. Заказ берсеңиздер, 1500 сом менен келет, Бишкекке келет бул. Анан негизи Кыргызстанда эми 1000 сом, 1000дин тегереги чыгар, бирок ар бир мамлекеттин чөнтөгүнө жараша чыгарып берет да бул фонарикти, ошол сапаттуу кылып. А европейцтер негизи сапаттуусун каалайт ошол. Анан ошондой алдым. Буюрса, азыр сыртка чыгып күйгүзүп көрсөтүп беребиз, канча метрга чейин жарык берет. Аябай мага жакты бул нерсе ошол. Жүрүңүздөр, сыртка чыгайык, туугандар. Буюрса, мына көчөгө чыктык. Азыр как раз караңгы болуп турган убак экен. Мына, буюрса, мына фонарикти күйгүзөйүк, мынакей. Мына көчөнүн уже почти алыс жагы көрүнүп атат. Телефондон билинбесе керек, азыр зумун дагы чоңойтуп коеюн телефондун. Көчөнүн ар жагы уже көрүнүп атат почти. Анан бияк бетте военкомат жакты көрсөтүп берейин. Поворотторду көрүп атасыздар беришин. Эмне деген могу? Азыр метри айта албайм, канча метр берип атыр, бирок бир талай алыс берип атат. Анан дагы бул жакшы жери, буну мынтип бери тартып койсоңуздар, мына ближний жагы өтө сонун да. Мынакей, үйдүн ичине свет өчүп калган болсо, мына ушинтип да күйгүзүп коюп койсоңуздар, бир комнатаны жапжарык кылып берет экен. Дальний, анан ближний, мына ушундай. Велосипед менен кетип баратсаң жагы көрөт, суу карасаң, өтө ыңгайлуу экен да бул. Тегерегин баары көрсөтүп берби, мынакей, жапжарык кылып көрсөтүп берип атат. Капкараңгы, жапжарык, капкараңгы, мынакей, капкараңгы, жапжарык. Аябай жакшы фонарь экен. Мына, туугандар, буюрса, эшикке чыгып көрсөтүп бердим сиздерге текшерип. Анан бул негизи жакшы экен да. Огород сугарасыздарбы, поляга барасыздарбы, охотага чыгасыздарбы, өтө жакшы экен, көрдүңүздөр. Бул фонарик жаккан болсо, заказ бериңиздер, ал экранда телефон номерге байланышкыла. Бул Бишкекке келет, 1500 сом менен келет. Анан адресиңиздерди айтсаңыздар, ошол жака таксилерге салып жиберебиз, өзүңүздөр тосуп аласыздар. Первоначально 500 сом бересиздер заказ берип атканда, анан калганын келгенден кийин бересиздер тыйынын ошол. Анан кандай жол менен төлөштү, ошо телефон номериме чалып сурагыла. М Банкта ошол номерде единица кылып салсаңар да болот. Анан толук адресиңерди калтырасыңар, телефон номер, аты жөнүңөрдү калтырасыңар заказ берип атканда. Кытайдан 20 күндө или бир айда келет, 2-11-ünде келет буюрса. Мага негизи жакты. Ошол көп нерсе Кытайдан алып, сиздерге чагылдырып көрсөтүп берем ушинтип.